Алло. Жалпыңыздарга ассалому алейкум, ардактуу Ош Кубар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандездер, амансыздарбы? Биз жалпыңыздарга салам айтабыз. Бүгүн ноокаттагы чыгарылышыбызды улантабыз. Ноокат жери келсе, Токтомат Зулпуев айыл өкмөтү, Камал Ата айылында Бекзаттын үйүндөбүз кайрадан эле. Сиздерден лайк болсун, бизден жаңы жаңы чыгарылыштар болсун. Бул өспүрүм тай экен, ошондуктан мына Бекзаттын короосунда эле тартууга туура келди. Бекзат, ассалому алейкум. Салам, кандайсыз? Саламат, ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы, Бекзат? Көрүнбөй кеттиң, чакырбай койдуң, мына чакырган экенсиң, кайра келип калдык. Бишкекке барып келдик. А, Бишкекке барып келдиңби ошо? Иштер менен Бишкекке барып келдик. Бандит саткандан кийин. Бандит деген чыгардың эле акыркы жолу, э? Ооба, бандитти акасы сатканбыз. Бандит Тажикстанга кеттиби? Бүгүн Сатылды. акыркы күн болгон. Бүгүн азыр келишти экен, жүктөп беребиз. А, бүгүн өздөрү алып кетеби? Ооба. Бандит кетти. Бандит бул кетти. кара кашка келиптир да. Пантера Жаныбар. деген кунан келди, ака. А, кунанбы мунун жашы? Кунан, ака. Жолдор боюнча кара кашка өзү дагы, ака. Кара өзү хам үч туяк ак кашка экен, а, жаныбар, э? Чыгарса, ака. Тебелеп кетпейби бул? Чыгарса, эми, ака, эми. Жылтыраган кунан экен. Мына сындуу келишкен кунан издегендерге, мына, урматтуу көрүүчүлөр, көрө бересиздер. Мына Бекзат сүдүрөйм деп турат го. Бул путу колу кандай эми, төрт казыгы тазабы мындай? Ака, кичине кичинеден минип үйрөттүк, ака. Минип үйрөтүлдү. Оны токо коктуруп койдум. Така кагылды. Токо кагылды. Кашкасы дагы үзүк кашкага окшогон кашка экен, а, жаныбар, машаллах. Ака, базар бап кылып эле коем, пулу жеңил кылып эле. Баасы жеңил элеби? Жеңил кылып коем, ака. Ошондо бул сенин көрүүчүлөрүңө баягы сурагандарың экен да, сурагандар үчүн. Менден бир подарка болсун, ака. Көбү баягы тай чыгарып айтасың деп атты деп атасың го. Жеңил тай сурашып атат көбү. Баасы жеңил, энчи бап. Жеңил, ака, базар бап кылып коем, ака. Эми бул өспүрүм нерсе экен, баары чабып көрсөтүлбөйт, ушул жерде эле, короодо эле тартып коет экенбиз да. Токточу эми, мындай дене мүчөлөрүн, мына кашкаларын көрүңүздөр, кабагыны байкаңыздар, сыныны көрүңүздөр. Кашкасы дагы үзүк кашкага окшогон кашка экен, а, жаныбар. Мына кулактары, көкүрөктөрү, төрт туягы, эч кандай путта ишик пишик ондай эмелери жок, а. Бекзат, эми муну Так. О, жаныбар. Азыр, ака. Азыр кичине кичине такалатып койдум дедиң. Ооба, кичине кичинеден минип үйрөтүп койдум. Минип үйрөтүлдүбү? А, жолун билбейт, ака. Жолун жакшы билет, таба элекпи? Эми бул эми тарбияны бериш керек экен, миниш керек экен да ошондо, а? Эми, ака, бул эми 2 жашар кунан да. 2 жашар эми болду, ака. Саудасы боюнча, ака, Россиядан келген деп алдым, ака. Россиядан келди деп алындыбы? Россиядан келди деп берди, ака. Өз кымбатыраак алышкан экен, анан бул жагы үчүн сал арзаныраак алдым, арзаныраак коем, ака. Арзан алынды, арзан коюлат. Арзан коем, ака. Бою канча чыгат эми? 55тин үстү, ака. 55тен жогору, 60ка жакын экен, а? Бир 55-60ка жакын экен. Кичине бастырбайсың, баскын көрбөйлүбү эми мындай чаткаяктарыны. Мына Бекзатта пантера экен, каймана. Каймана, пантера койдуңбу же? Пантера деп коюп койдум, ака. Өзүң коюп койдуң пантера деп. Коюп койдум, ака. Бирок колго жоош эле окшойт мындай кармасаң. Жебитчи. Законный, ака, жооп, ака. Жебитчилерине жооп, ден соолугуна. Бекзат, эми сен көп тай чыгарбайсың, мындай күчтүү аттарды чыгарып жүрөсүң. Тайдын баасын канча дейсиң? Тайдын баасыны, ака, базарга деле алып түшсөң 200 000 кем бар десең. 2200 доллар. 2200 доллар. 200 доллар. 2000 долларың 160 болсо, 180 тегерек болуп калат экен, а? Кеми дагы болот, ака. 180 000 сомдун теги кеми дагы болот экен, туугандар. 2200 деп айтылды. Тай жаккан болсо, байланыша бересиздер. Номериңди айтып койсоң. Ошо эски номер, ака. +996 224 менен 73 69 69 номери менен байланыша бересиздер. Лайк басып коюңуздар, саламатта калыңыздар. Чыгарылышыбызды жыйынтыктадык.